Камри мага жагып калды. Парковка кылайынчы жакшылап жерге. Камри жакшы да баары, жигиттер. Камриге ооруп калдым, мындай серьезно айткандачы. Камриге ооруп калдым да, туугандар. О, камераны эмнеге коюп коюпмун да, а? Ассаламу алейкум, жамаат. Ассаламу алейкум, туугандар. Такси жамааты. Насип кылса, бүгүн пятница дейм да, воскресенье. Азыр жумушка чыгабыз. Жумуш эмне болуп атат, кандай болуп атат дегендерге. Анан машина Toyota Camry'ди Яндекс оклейканы чыгарып, таксопарк Рулимди рекламасын кылып койгом азыр. Мен силерге бир көрсөтөйүн да, туугандар, карагыла. Мощный болуп калыптырбы? Көргүлө. Рулимдики чисто. Мощный болуп калыптыр, жигиттер. ВТБ, Яндекс жок. Чисто мына Рулимди рекламасы. Аркасында деле. Короче, Яндекс деген реклама жок. Только Рулим деген. Мына мынандай жок да, туугандар, көрдүңөрбү? Мына мощный турса керек го дейм, а шторка, пторка менен мындай заряженный турат машина. Мына алдын капотунда деле бар, көргүлө да. Номер 105. Москвада көрүп калсаңыздар, ушул машинада жүрөм эми. Туугандар, эми мындай кылайлы. Азыр жумушка чыгабыз. Бүгүн жумуш силерге тартып көрсөтүп, пятница, жума, блин, жума дейм да, кайта эле. Эмне болуп атат мага? Воскресенье иштеп мен силерге көрсөтөйүн бүгүн. Таксиде кандай болуп атат, эмне болуп атат, болушунча тартып көрсөтөм, туугандар, силерге. Саат 4 болуп атат, кеч. Уктап, эс алып, чайды ичип, кийин чыгып атам эмнерге. Аж так машина заряженный болуп калды го, туугандар. Камри, Камри да, бир көргүлө да мына. Камри, Камри да, туугандар. Салонду көргүлө. Салон деле таптаза. Машинаны жаап койгом, жо Москвада ысык болуп атат. Так. О, бисмиллах. Линияны даяр кылып койгом. Пока что доход ноль, жигиттер. Мына машина. Таптаза, кондиционер жагып алгам. Break me, I'm free, get the money from my mind. See me, I think I got a degree. I've been about the hustle, but they never been a mystery. I've been about the hustle, but they never been a mystery. And I've been up my mean, I swear I'll never reach this degree. See me, I think I got a degree. I've been about the hustle, but they never been a mystery. And I've been up my mean, I swear I'll never reach this degree. I've been Жигиттер, линияга чыгып койдум. Коэффициент нак, вообще коэффициент нак, бир көрүп койгула. Анан бир нерсени көрсөтөйүн, туугандар, силерге. Таксисттердин мечтасын көрсөтөйүнбү? Таксисттер көп ушуну мечтать этет го. Көрүнүп атабы, жигиттер? Рейтинг 5 дейт, 5. 5 рейтинг. Таксиде иштегенде мен биринчи жолу мындай рейтинг 5 рейтинг кылтам. Шаха, кантип 5 рейтинг кылып койдуң? Биздики болбой атат го дегендерге. Машинаны таза карайсыңар, машинаны плавно, секин айдайсыңар, жакшы музыка угасыңар, машинаны таптаза мойка кылып, жакшы клиенттер менен пахтаны коюп сүйлөшсөңөр, жумшак пахтадан коюп, рейтинг 5 болуп калат, туугандар. Менде деле көптөн бери 5 боло элек. Биринчи жолу 5 болуп атат, туугандар. Биринчи жолу 3 саат промокодум болчу. Бүгүн азыр жакпайм, конечно, кечинде жагабыз, мой район центрден. Мындан карагыла. Рейтинг мына. Бир дагы оценка жок, көрүп атасыңарбы? Жаман оценка. Бар жок, зеленый турат, полный до талого зеленый турат, жигиттер. 5 рейтинг. Ты чё, братан, 5 рейтинг бул таксисттердин мечтасы го. Коэффициент жок болсо иштегиң келбейт да, мына карагыла. Коэффициент жок. Заказ деле жок болуп атат, коэффициент там жок, заказ деле жок. Машина таптаза, заправленный. Ушу машинам кир болуп, заправка болбосо, мен айдайм, иштегим келбей калат да. Промокод 3 саат бар. Бүгүн ночунда центрден могу району жагы промокод менен урат. Шаха, промокоддорду каяктан алтасың, 12 саат аласың, 3 саат аласың, каяктан алтасың дегендерге айтпайм, туугандар, бул секрет. Анан WhatsAppтан көбү сурап атат: «Шаха, промокодду айтчы». Шаха, промокодду айта албайм, туугандар, жазган эми пайда жок, потому что промокодду мен алып албайм, мага бирөө алып берет. Ал секрет, туугандар, аны бирөөгө алып берет, лично мага. Ошондой дагы не дейм, жазып жүрбөгүлө, пайдасы жок. Промокод баардыгыга бербей атат аны, ал мынандай количество адамга берип атат, эки үч эле адамга берип атат, но баардыгыга бербейт. Ушундай. Бүгүн центрде мой район жагап кечинде. Бүгүн воскресенье, билбейм, коэффициент жанса керек, ночь алабыз да. Кеттик, заказ алайын, заказ бербей атат го. Заказ алганда связьге чыгам. Кеттик, жигиттер, Шереметьево кеттик. Через 200 метров. Комфорт плюс менен 45 километр, 40, 45 километр, 45 минут, жигиттер. Шереметьевого айдадык, туугандар. Бисмилла деп биринчи заказды Шереметтен алдык, туугандар. Шереметтен жакшы барып, анан Шереметтен дагы бир жирный заказ алабыз, кайтабыз. Промокодду азыр жакпай эле кое берейин, а 3 саатты кечинде лучше мой районду урайын, ошол эле жакшы. Че-то мен мой район койсом, ушул заказ бербей атат да, туугандар, билбейм эмнеге. Мына эмне карап атат мага? Так, айнек эмне ачылып калыптыр? Ага. Эми да Шереметьево келдик. 40 минут алып келип койдум. 40 минута. Спасибо. 40 минута. Заказ 2162 сом. Пачын. Пачын жакшы. Насип кылса, эми Шереметке парковка очередке турайлы, а? Пачын жакшы, насип кылса. Что там, жакшы эле көрүнүп атабы? Что-то вообще ысык болуп кетти мына Москвада. Кондиционер деле жардам бербей атат. 40 минут 2162 сом. Мощный. Азыр по-любому обратно Шереметтен дагы 2000, 2500гө кайтабыз. Мощный. 没有，我有100卢布。有吗？咱 400。 Давай. А ты так хитрый, так тоже нельзя. Правильно. Салон тоже нельзя, это мой машина, салон испортится. 哎，都给切 А. 了， Что, грузовой надо заказать тогда? 不给他了， Всё. 小花去。 Жетимдер өзүнчө эле хитр болот. Китай жетимде 400 сомун алам го. Мынан карагыла. Төрттө чамадан мен, э. Көрдүңөрбү? Мына Люблиного алып келдим эле заказ. Аэропорттон. Шереметьеводон. 2000, 2627 сом. Жетимдер өзүнчө эле хитр болот го, э. Төрт чамадан Toyota Camry'ге батпайт, туугандар. Төрт чамадан. Экөө чоң чамадан экен, дагы экөө кичинекей экен. «Давай», — дейт. «Куда давай?» — деди. Toyota Camry жетимдерге түшүндүрө албайм да, эй. Орусчаны түшүнбөйт, апча деп түшүнбөй. 500 рублей, два маленький чамадан, этот салон деп айттым. Десем, жетимдер 400 сом берди, ошондо деле. Жаман хитрый болот да бул жетим китайцтарчы. Мага ушундайлар чыга берет дейт. Мощный. 50 минутта 2600, еще 400, короче, 3000 сом. Жетимдер менен ушинтип сүйлөшүш керек да, туугандар. Буларга мынтип сүйлөбөсөң, бесплатно кеткиси келет, э. Өзүңчө эле арендай го. Бесплатный дейм да, салонго дагы жүктөйт. Какой салон? Буларга немен? Грузовой чакыр десем, түшүнбөйт экен орусчаны. Эй. Грузовой вызывай деп айтайын десем, орусчаны билбейт экен да, эй. Не кылайын эми, айла жок да. Ушундай, короче. Эми ишти кылайлы, жигиттер. Канча болуптур мына? 3 заказ, 2 заказ кылдым баятан бери, чыккандан бери. Саат 8:30 уже. 2 заказ менен 3900, почти 4000. Ой, мынау. Бу, извини, bunday автобустарды албайм мен. Bunday автобустарды албайм. Ол машина чыгат экен. Чыгарып берейин. Жетип. Уруп келип атам, өтүп кетейин деп биякачы. А, Опоздание болуп кетип атыр беле заказчы. Телефон мындай уштап алып, поворот кылып атпайбы бектен негизги бир телефон. Телефон убери хотя бы, нахуй, деп. Өтүп, оны жеке барып, анан билдим, анычы аркамдан кетип аткан экен. Ал заказды өлтүрүп эле аркага кайтсам, жок, блядь. Ошо басып, аркаңыздан басып сигнал берип кетип калды да анан. Обратно. Азыр бир заказым бар эле, берип туруп издеп келдим ошону. Жок. Ура эмес да. Поворотто могу машинанын аркасында. Телефон колдо, ачкенде эме болгон тауга. Айдабайт же, блядь. Сигнал бергенди укпадыңызбы? Барган уктум да, эми мону берип салайын да заказды, опоздание ушунча аракет кылам. Берип туруп обратно. Анан силер доставкада иштейсиңер го? Именно сиз айтпай атам, башкалар бар го, ошондо жаман опасный айдайт да. А капа болбоң, мен просто общий айтып атам да. Баягы машинаны тайга айдап берет да мына доставкада, именно самокатта иштегендер. Айланы бир четте кичине өтүп алып турабы? Кач бияка. Эмеби? Поворотпу? Айда мындайраак, блядь. Болуп турат. Мен өзүм дагы водительмин. Беш колдой билем эменен деле правильно. Болуп турат, брат. Короче, баягы таксист баба бир. Таксисттер деле өзү жаман айдайт да. Такси жаман айдайт дейсиң го. Доставкада, курьерде иштегендер дагы жаман айдайт да. Мына бала менен баягы бир таксист бала урушуп кетейин деди. Куулап, куйлап келиптир таксист бала, мына доставканы баланы. Короче, билбейм эмне болду анан дальше, я не знаю, мен заказ кеттим. Ушундай. Мына доставкада, курьерде иштегендер дагы мындай абайлап, секин айдагыла, жигиттер. Машинаны тайга айдайт го, жеттим, коркпойсуңар, өлүп өлүп кетип калбагыла. Мына машина тебелеп кетпесин. Мына таксисттер өтө опасный адамдар, э. Таксисттерден этият болгула, тебелеп ам кете берет. Эркекче ушундай таксисттер. Анан таксисттер дагы жаман айдайт да. Ошондой водительдер бар. Баягы правиланы соблюдать этпейт, айдай берет. Машина меники эмес го, аренда, пофиг, айдайм да деп. Ичинде бири бири сыйлап, курьер дагы иштегендер, конечно, алар дагы түшүнсө болот, тезирээк заказ алып барса, тез тез кылса, ушундай. Дагы экөөнү алып келдим, туугандар. 20 минут, только чемодан менен чыгып атат го бүгүн, эмне эле. 1312 сом. Так, 1312 сом. Саат деле 12 болуп кетиптир. Короче, балдар менен азыр чай ичип калдык да. Ошол жерде калып кеттим, жигитти. Балдар менен чай ичип, тияк бияк кылып. Калып кеттим да, жигиттер, кичине. Мыналар эмне кылып атат, э? Шарманда го, шарманда. Балдар менен чай ичип, короче, доход мына, жигиттер, 12ге чейин 6133 сом. 4 заказ эле кылдым да. Биринчи заказды, короче, нет, канчада баштагам? 7деби? Или 6дабы жумушка чыккам да кечинде. Саат 12 болуптур. Чё-то аз да. Ну, балдар менен чай ичип, сүйлөшүп калып, ошол жерде калып кеттим да. Так, мекендештер. Туугандар, үйгө келип алдым. Саат канча болуптур? Мына, 1 болду саат, туугандар. Саат 1 болду. 6000 сом акча иштеппин. Бүгүн воскресенье. Эс ала берейин. Эртең чыгабыз кайта. Болушунча видео тарттым силерге. Видео до конца тарта албадым. Кандай болду, до конца канча иштейм. До того өзү последнее время, өзү последнее время, туугандар, до того иштебей атам, серьезно. Линия чыгам, канча иштейм, кандай болот, ошондой эле жүрөм. Последнее время желание, билбейм. Вообще расслабонду кармап алдым мен деле. Расслабонду, өзү таксисттер ошондой да өзү. Ошого келдим. Үйгө кирип секин эс алып, эртеден дагы баштайбыз да. Ушундай видео интересно болгон болсо, лайктан басып, каналга катталып, комментарий жазып койгула. Последнее время видео тартыш деле жаман алинде болуп кетти. Долго долго бир аптада бир жолу видео тартып атам. Постоянный күнүнө, ар 2 күн, 3 күндө бир видео тарта албай атам. Бошобой атам жумуш менен болуп. Ошондой Москвага келсең, тынбайт экенсиң да. Кыргызстанга барсаң, өзүң айылыңда, үйдө сонун. Москвада эми тынбайсың да, жумуш менен болуп, тияка бияка болуп, ошондой болуп атат да. А так, Аллага шүгүр, наалыбайм го, бар жок сонун, нормальный болуп атат. Пландагыдай кетип атат, бар жок. Нормальный. Ушундай, туугандар, иштеп жүрөбүз. Болушунча силерге тартып көрсөтүп койдум. Иш болуп атабы, шаха дегендерге. Иш нормальный болуп атат, туугандар. Иш сонун болуп атат. Чыга бергиле мына. Смело келе бергиле. Башка жерден көрүп аткандар, келе бергиле. Иш нормальный. Главное, документти зыңк кылып коюп, келип Москвада ишти жарсаңар болот, туугандар. Главное, Москвада документ. Все, документ нормальный болсо, ишти аласыңар. Ушундай видео болду, туугандар. Кийинки видеодо жолугабыз. Эми аракет кылам, конечно, ар 2 күндө бир, 3 күндө бир видео чыгарышка. Постараюсь да тезирээк видео чыгарышка. Просто мына последнее время бошобой атам. Мына паркта барып атам, паркка кичине иштер бар. Таксиде иштеп, паркка барып, башка жумуштар менен, квартира болуп, эми, короче, ошо проблемалар көп көбөйүп кетип атат. Проблема кандай проблема эмес, жумуш көбөйүп кетип атат. Ошондой, ал проблема эмес го. Конечно, жумуш болгону өзү жакшы, бекер жүргөндөн көрө. Ушундай. Ассаламу алейкум, такси жамааты. Кийинки видеодо жолугабыз, насип кылса. Эмне, кандай видеолор тартайын, ошону жазып койгулачы. Ушул силерге ушул видеолор болобу, мен тартып аткан мына полностью видеолорум ошондой тартып жүрө берейинби, туугандар? И башкача видеолор тартайынбы? Өзүм деле мына видео тарта берип жададым да. Канча иштедим, кандай болуп атат, ошондой видеодон жададым, туугандар. Но, конечно, силерге ошол интересно болушу мүмкүн. Жок, ушуну тарта бер, шаха, ушундай видео тарта бер дегенди комментарийге жазып койгулачы. Ошону окуп, комментарийди окуп, мен анан өзүм көбүрөөк комментарий болсо, анан ошол башкача видео тартабыз да. Жазып койгула. Ассаламу алейкум, туугандар.